Сузак районуна караган Курманбек айыл өкмөтүндө жашоочулардын негизги кирешеси дыйканчылыкка көз каранды. Тоолуу аймак болгондуктан суга жерлер аз. Жашоочулар болсо кайракы жерлерге будай айдап киреше табууга көнүп алышкан. Жаз жаанчыл болгон жылы түшүмдүүлүк чыгашаны каптайт. Бирок быйылкы жаздын келиши жер талаш чыры менен башталды. Эми кызыкчылыгы баягы эми жалпы айтыш керек, эми бирөө тараптын немеси болуп калды. Айыл өкмөт деле айтып карапайым эл эмне кылат? Эртең кантип төлөйт? Biz 2000'de zorga төлөп жүргөнбүз. Кайракы жер болсо 3 категорияга бөлүнчү эле. Категория менен коюш керек эле, жерди биринчи такташ керек эле. Курманбек айыл өкмөтүнүн фондуна тиешелүү жерлерде көп жылдан бери ижарачылар иштетчү. Бул жылы да дан эгиндер күзүндө эле себилип калгандыгы айтылат. Бирок жаз чыгар замат жер сатуу боюнча жаңыдан аукцион өткөрүлө калган. Дыйкандар болсо ал күндөн кабарсыз болушкан. Мындан улам өткөрүлгөн аукционду жокко чыгаруу талабы көтөрүлүүдө. Аукцион боюнча инструктаж бериш керек. Биздики жапайы аукцион болуп калды. Кээ бир адамдардын жерлери жөн эле өздөрү жок эле, алар укпай калып, аукцион өткөрүлүп, өзүнчө эле башка адамдарга ыйгарып жиберишти. Андан сырткары кээ бир жерлер калган жерлер калыпта калды. Кээ бир чөбөрөктөрдү да аукцион чөбөрөк өзү закон боюнча аукционго болуш керек эмес. Мен суранар элем, бул бузулсун аукционду. Аукцион менен бирге ижара акысы да жогорулатылган. Буга чейин 2000ден гектарына төлөнүп келген болсо, эми 12.000 сомго чейин дыйкандар төлөмөй болушкан. Бул шартка ылайыксыз баа дегендер айыл өкмөт менен жергиликтүү депутаттарына ыраазы болбой турушат. 1 гектар жерди иштетиш үчүн айдагандан уругу, себилиши и комбайнга чейинки эсептегенде 25.000 сом пул кетет. Мен жер иштеткен адам. 10.000 налог төлөсөк. Ошон менен 35.000 пул кетет. 35.000'lik айырдан биз эмне ала алабыз? Азыр мына президентибиз айтып атат, аймактарды өнүктүрүү. Аймактар өнүкпөй калат, кобаламанда. Ошондо эсептегенде 5 гектар жерди налогу 45 сом болсо, деме 45.000 болсо, ал эми анын расходу 50.000ден ашып кетет. 100.000ге ким иштетет ошо жерди? Бул буякта элди ойлош керек. Жашоочулардын мындай кайрылуусунан кийин коррупцияга каршы күрөшүүнүн элдик көзөмөл коому жер сатуу мыйзамын текшеришкен. Буларда беренелерге каршы келген жагдайларды аныкташкан. 26 февраль күнү аукцион өткөн. 5 февралда булар газетага жарыялаган. 5 февралда. Ортосунан 20 күн өтүп атты. Ати Кыргыз Республикасынын законунда айтылат, жер кодексинде. 1 ай мурун коюлат деп. 30 календарный күн. Ал эми 15 календарный күндө ар бир арендаторго извещение берилет. Сен ошо жерди кайтып аласыңбы, же албайсыңбы деп. Ошо 7 статьяда айтылып атат. Эгерде арендатор жерди албайм десе, жазуу жүзүндө кайрылат. Мен бул жерден отказ кылам, албайм деп. Жердин категориясын аныктап алып туруп, ошо категорияга карата первичный баа коюлуш керек эле. Булар бардыгын ал 2000ден коюп койгон. Сузак районундагы Курманбек айыл өкмөтүнүн башчысы Дайырбек Бакиров болсо бул учурда кызмат ордунунда болгон жок. Бизге өзүн өкмөттүн орун басарымын деп тааныштырган кызматкер болсо суроолорубуздан айланып качуу аракетине өттү. Айыл өкмөт башчысына болгон нааразычылык жер маселеси менен да токтоп калган жери жок. Айылдын кире беришине орнотулган даректик белгинин да бүткөрүлгөн каражаты шектенүүнү жараткан. Мына Курманбек айыл аймагы деген жазуу мурун бар болчу. Астына трубаны коюп койду. Үстүнө бир кыргыз үйдүн түндүгүн коюп койду. Ушуга эле 162.000 сом акча кетиптир дейт. Буга мен оюмча буга ашып барса бир 40.000 акча кетсе керек деп ойлойм. Ушул тапта Сузак райондук прокуратурасы айыл өкмөт иштеринин мыйзамдуулугун текшерүүгө алган. Элдик көзөмөл уюму болсо парламент комитетине да кайрылмай болуп турат. Рамис Каимов, Эркин Салиев, 7 канал.